Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез базар менен Москабар. Алдыңыздарда бүгүн көчтүн түрүн чабабыз азыр. Көч дебейт, эт дейт. А, эт дейм. Видео кетти. Кетти. Сүрөткө түшүп коеюн эле деп эле чакырды да, эт видео болуп кетти. Эмне кылам, кайсын чалышайын, айт. Мынакей, любойуну. Талкалап, талкалап таштайлы. Тикток жабылды, эми Ютубтун сезону башталды. Кайрылсаңар болот. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздерди «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун парикмахерскаясына чакырабыз. Ал жерде айымдар жана мырзалар үчүн бардык кызматтар бар. Ал парикмахерскаянын өзгөчөлүгү: түшкөн каражаттан 20%и кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Өзүңүздүн чачыңызды алдырганча, кайрымдуулукка да себепкер болуп кетиңиз.